Өлкө башчысынын атайын жарлыгы менен 9-сентябрдын комуз күнү деп белгиленишин калкыбыз өтө чоң ынтаа менен кабыл алышты. Комуз күнүнө арналган атайын иш-чаралар ушул убакка чейин улантылууда. Кечээ Борборуздагы номер 28 мектеп лицейинде да комуз күнүнө карата даярдалган салтанат болду. Анда окуучуларынан сырткары мектеп жамаатын аталган майрам күнү менен куттуктап, Бактыгүл Абдисаламова жетекчилик кылган комузчулар ансамблинин тобу да комуз чертишип, эскирген элдик жетеген аспабында кол ойнотуп, көпчүлүктү рахатка бөлөдү. Биздин өзүбүздүн комузчулар ансамбли бар бул мектепте. Андан башка фольклордук ансамбль бар. Комузчулар ансамблинде жалаң комузчулар 3-класстан 8-класска чейинки окуучулар катышат. Бардык саны 45 окуучу катышат. Андан башка дагы жылда абдан биздин ушул улуттук комузубузга кызыгуулар көп болуп, көп балдар катышып атышат. Андан сырткары дагы бизде фольклордук ансамбль бар. Аталган иримдин катышуучулары үйрөнгөн өнөрлөрүн Перизат Кемелова эжекеси менен биргеликте бүгүнкү майрамда ата-энелерине, мугалимдерге тартуулашты. Кыргыздарда комуз бул ыйык аспап болгондуктан ар бир эле кыргыз баласы комузду колуна алганда эле башкача бир сезим болот. Анан кийин бат эле алып кетишет да ары карайчы. Чындыгында бул өтө оор аспап. Ошентсе дагы биздин окуучулар таланттуу абдан. Ошондой эле окуучулар комуздун байыркы жаралыш тарых таржымалында кенен баяндап беришти. Тоо этегинде жашаган Асип деген зергер ойлоп тапкан. Ал уста гана болбостон акылман да болгон экен. Ал түнү бою жыгачты жонуп, кандайдыр бир чөйчөк сыяктуу нерсе жасап, ага узун ичке кылдарды тагат. Андан соң ойното баштаса, анда нечен сонун үндөр жаңырып чыга баштайт. Ошол аалы зергер жасаган комузу менен хандын жигиттерин өлүмдөн алып калат. Бул комуз бул илгертен бери биздин кыргыздын кыргыз экендигин белгилеп келе жаткан бир мындай музыкалык аспаптардын бири деп эсептейм. Анан ушул музыкалык аспапка өзүнчө бир күндү арнап белгилөө күнү бул абдан чоң жетишкендик деп ойлойм биздин мамлекетибиздин. Мектептеги иримге катышкан окуучулар комузду, ооз комузду жан дилдеринен жактырып үйрөнүшөрүн жана комузга мугалимдери үйрөткөндөй адамга мамиле жасагандай камкор мамиле күтүү парз экенин зор эргүү менен айтып беришти. Комуз аябай жагат, эжелерибиз жакшы окутуп, кантип комузду эметиш керек, күйлөш керек, кантип ал менен жакшы мамиле кылыш керек дейт. Айтат бизге күнүгө чертип тургула, комуз да кишиге окшош, бирок ал дагы таарынышы мүмкүн дейт да. Комуздун чехолдорун айтат, калыңыраак алгыла, анткени кышында муздап эметип калат, анан күйлөнбөй калат дейт. Комузду качандан бери үйрөнүп чертип келе жатасың? 1 жыл болду. Кайсы гүлдөрдү черте аласың? Кербези, чакама, жаштар маршы. Мен дагы комузду черткенди билем. Мен комузга 3-классымда баргам. Анан мурунку жылы комузду музыкалдык школду бүттүм. Мен Оз комузга барам. Мен атым Ислам, фамилиям Тууганбаев. Комузга дагы кызыгып, үйрөнгөн күйлөрүмдү ата-энеме, мектепке, досторума ойноп берем. Салтанатта дегеле комуз кыргыз элинин кан жаны менен бирге бүткөн көөнөргүс улуттук музыкалык аспаптардын бири катары кылымдан кылымга өмүр сүрөрү баса белгиленди. Башка майрамдарга караганда комуз күнүнүн жерлерде белгилениши адеп башталганда эле кыргыз элинин көптөн күткөн эңсеңин майрамдарына айланарын далилдегендей болду.
Калия Карыбекова, Курманбек Шаршембеков, Толгонай Турсунбай кызы, илим билим жаңылыктары.